Ассалому алейкум. Туугандар, сатууга карачаевский породадагы тай чыгат. Полукровка, туугандар. Атасы карачаевский экен. Энеси чүйдүн бээси экен. Буларга да Бишкектен келиптир. Тайдын кабак башы эч бир жеринде өңү жок, эч бир жеринде агы жок экен, туугандар. Баардык жагы кара экен. Жаныбар, кабак башты карагыла. Иншалла. Ден соолук, ичип жешинде буюрса айып жок экен. Буттары баары таза эле экен. Видеодон да бир көрсөтүп коелу. Көкүрөктөрүн көргүлө, арткы буттар, туяктар тик туяк экен, кара туяк. Ден соолук, ичип жеши баары таза экен буюрса, туугандар. Кимге кызык болсо, номерлерин жазып калтырабыз. Мунаш, баасы канча эле бунун? 140 000 кеми бар. 140 000 кеми бар экен. Келип көрүүчүлөр акысында турат, туугандар, тай. Буту, колун, ден соолугун баарын текшерип, кемин сурап алып кетсеңер болот. 140 000 кеми бар экен. Кимге кызык болсо, ушул кара тайды көргүлө, туугандар.